нарын облысының районында башы районунда сүттү кайра иштетүүчү ишкана жыл бойы үштей тұрған чоң сүт товар комплексін курууда президент Соронбай жээнбеков бүгін анын ишмердүүлүгү Аталған Аталған аталган ишкананын уюштуруучусу самар Өмірқанов өндірілген продукциялар ички рынокто сатыларын жана экспорт экспорттолоорун маалымдады ишканада элүүдөн ашык адам иштейт өндүрүш кубаттуулугу сезонунда элүү беш алтымыш тонна даяр продукцияны түзөт заводдун сыр продукциясы ар кандай эл аралык көргөзмөлөрдө жогорку сапат наамына татыктуу болуп келет ишкананын продукциялары ат башы сүт товарлары бренди менен барган сайын таанымал болууда жана казакстан рыногунда чоң суроо талап менен пайдаланылат ошондой эле продукциялардын көлөмүн көбөйтүү зарылдыгынан улам россия рыногуна да ташып баштоо пландаштырылып жатат белгилүү болгондой ат башы районунун климаттык шартында завод жыл бою иштей албайт күз кыш айларында чийки сүттүн өндүрүшү кескин азаят буга байланыштуу сүт заводунун алдында эл аралык стандарттарга ылайык коопсуз жана экологиялык жактан таза сүт продукцияларын өндүрүүнү камсыз кыла турган сүт товар комплексин куруу боюнча долбоор иштелип чыгууда бүгүнкү күндө сүт товар комплексинин курулушуна калинин айылынын жанынан 5 гектар жер бөлүнгөн россия кыргыз өнүктүрүү фонду 40 миллион сом бөлүп берген ошондой эле россиядан түркиядан жана германиядан жабдуулар сатылып алынган учурда курулуш иштери башталды россия кыргыз өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын төрагасы азиз алиев экспорттук потенциалын өстүрүү үчүн ишкананын баардык мүмкүнчүлүктөрү бар экенин белгиледи фонд тарабынан жеңилдетилген насыя дал ушул максаттарга багытталган жээнбеков ишкананын эмгек жамааты менен баарлашып алардын аймак өнүгүшүнө кошуп жаткан салымын канааттануу менен белгиледи жер жерлердеги мындай ишканалар атаандаштыкты өнүктүрүүгө түрткү болоорун рынокто монополия болбостугун жана жергиликтүү элдин өндүргөн товарларын сатып өткөрүүгө жакшы шарттар түзүлөөрүн кошумчалады ал экспорттук потенциалы бар жогорку сапаттуу продукцияларды өндүргөн ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдоонун маанисин баса белгиледи мамлекет башчысы жыл сайын республикалык бюджеттен айыл жериндеги ишкерлердин демилгелерин каржылоого багытталган каражаттардын көлөмү көбөйтүлүп жатканын эске салды ал аймактарга каржылоону көбөйтүүдөгү кыйынчылыктар жана каржылыктар тууралуу бүгүнкү күндө бул процесс өз нугуна түшкөнү жөнүндө айтып берди сооронбай жээнбеков мамлекеттин саясаты жаңы жумуш орундарын түзгөн өлкө аймактарындагы жогорудагыдай ишкерлер дарыгерлер жана мугалимдер сыяктуу эң сыйлуу жарандардан болуш керектигине багытталганын белгиледи мамлекет башчысы кыргызстандын экологиялык жактан таза сүт продукциясы еаэб аймагында эле эмес башка чет өлкөлөрдө анын ичинде кытайда толук кандуу атаандаштыкка жөндөмдүү экенин белгиледи ар кандай каржы институттар аркылуу жеңилдетилген насыяларды берүү насыя алуудагы бюрократиялык иш аракеттерди жоюу жолдорду оңдоп түзөө жана башка мамлекет тарабынан көрсөтүлгөн колдоо ишкерлердин натыйжалуу өндүрүш куруусуна жардам берет деп баса белгиледи президент сооронбай жээнбеков